Лекциянын темасы: Енисейлик кыргыздардын этникалык байланыштары жана маданияты. Кыргыздар Борбордук Азияда обочо жерде жашаган. Енисей жергесин Борбордук Азиядан Саян тоосу бөлүп турган. Енисейге каттагандар ошол Саян тоосундагы Көгмен ашуусу аркылуу өтүп катташып турган. Бирок кыргыздар этникалык жактан коңшу мамлекеттер менен, коңшу элдер менен, өзүнө жакын жашаган уруу бирикмелери менен этникалык, маданий жактан, экономикалык жактан тыкыз байланышта болгон. Кытай, араб, перс булактары енисейлик кыргыздарды европеид катарында сүрөттөшөт. Булардын чачтары кызгылт сары, көздөрү көк, бойлору бийик, ак жуумал адамдар деп сүрөттөшкөн. Бул кыргыздардын Енисейдеги динлиндер менен аралашканынын жыйынтыгы болгон. Анткени динлиндер европейдик типтеги адамдар болгон. Кыргыздарга караганда динлиндер эки эсе, үч эсе көптүк кылган саны жагынан. Бирок Енисейге барган кыргыздар аларды өзүнө баш ийдирип, аларды башкарып, алар менен этникалык жана маданий жактан абдан аралашкан. Ошондуктан кыргыздардын тышкы кебетеси европейдик түрдө болуп калган. Кыргыздардын этникалык байланыштары жөнүндө төмөндөгү таблицадан көрсөк болот. Биринчиден, кыргыздар динлиндер менен аралашкан. Экинчиден, кыргыздар Кытай менен аралашкан. Анткени алдыңкы темада айтканбыз, кытайлыктар хундарга кол салып, анын кол башчысы Лилин колго түшкөн. Хундардын башчысы ага өзүнүн кызын берип, ушу Енисейдеги кыргыздарды башкарууну тапшырган. Лилин кыргыздарга келгенден кийин ал Кыргызстан аял алып, анын балдары кыргыздардан аял алышып, кыргыздар менен Кытай кол башчысынын ортосунда мына кан алмашуу жүргөн. Демек, кыргыздар кытайлар менен байланышкан. Азыркы Тува Республикасынын жеринде ошол мезгилде чектер жана аздар деген уруу бирикмелери жашаган. Алар кыргыздардын кыштымы болгон, кыргыздар менен байма-бай катышып турган, алака кыргыздарга баш ийген. Ошондуктан бул кыз алышып, кыз беришип, бул чектер менен аздар менен дагы карым катнаш күчтүү болуп, этникалык жактан жуурулушу болгон. Санжырада, Тувада жашаган аздар азыр кыргыз элинин ичиндеги азыктардын ата бабалары болгон деген дагы божомол бар. Мындан тышкары кыргыздарга коңшу жашаган кесимдер деген уруу болгон, булар менен кыргыздар аралашкан. Биз жогоруда айткандай, биздин заманга чейинки 3-кылымдан баштап кыргыздар Хун империясынын курамында болуп, хундар менен аралашкан. Ошондой эле өзүнө коңшу жашаган, ар дайым үстөмдүк үчүн умтулуп, кыргыздар менен тынчтык жана согуш мамилелерде болуп турган чыгыш түрктөрү менен дагы кыргыздар этникалык, саясий, этникалык, маданий байланышта болгон. Кыргыздар менен коңшу жашаган дуболор, милихтер, эчжилер деген уруу бирикмелери болгон. Кыргыздар ушул уруулар менен дагы тыгыз этномаданий байланышта болгон. Түндүк тарапта, түндүк чыгыш тарапта курикандар деген уруу бирикмеси болгон. Тарыхый маалыматтар боюнча бул азыркы якуттардын ата бабалары болуп эсептелген. Кыргыздар булар менен дагы этномаданий байланышта болгон. Кыргызстандын түндүк жагында, Түндүк Муз океаны тарапта бомалар деп аталган чоң уруу бирикмеси болгон. Кытай булактарында буомалар 30 000 аскер жыйнаганга мүмкүнчүлүгү болгон. Ошол эле тарыхый булактарда буомалардын 300 000 жылкысы болгондугу жөнүндө маалымат бар. Жылкыларынын баары ала болгон. Ошондуктан буома деген сөз бул ала дегенди түшүндүрөт. Бул эл дагы күчтүү аскер топтоого жөндөмдүү болсо дагы, кыргыздарга баш ийип, кыргыздарга кыштым катарында эсептелип, салык төлөп турган. Мындан тышкары, кыргыздар түштүк тарапта жашаган түргөштөр, карлуктар менен этно маданий байланышта болгон. Кыргыздын каганы, кагандын энеси түргөш болгон, анын аялы карлук болгондугу жөнүндө тарыхта так жазылган. Кыргыздар мындан тышкары өзлөрүнө коңшу жашаган туматтар менен этномаданий байланышта болгон. Андан кийин кыргыздар уйгурлар менен дагы этномаданий байланышта болгон. Тарыхчы, профессор Анвар Мокеевдин пикири боюнча, енисейлик кыргыздар, кыргыздын азыркыга чейин сакталып келген уруулары негизинен Енисейде калыптанган. Кыргыз уруулары такай эле Енисейде турбастан, Алтайга журт которуп, 9-кылымдан 15-кылымга чейин кыргыздардын этникалык жактан өнүгүшүндө өзүнчө Алтай доору деген доор бар деп эсептейт. Тарыхый маалыматтар боюнча, кыргыздардын негизги урууларынын бири болгон багыш уруулары, чоң багыш, кара багыш, сары багыш деген, ошол Енисейде калыптана баштаган. Багыш уруусу ошол жактан калыптанып, анан кийинчерээк Алтайга келип, Алтайдан Тянь Шаньга көчкөн деп айтылат. Ошондой эле кыргыздардын ичиндеги чоң уруу болуп эсептелген дөөлөстөр жөнүндө өткөндө айтканбыз. Дөөлөс уруусу ошол жерде калыптанып, үстөмдүк абалда болуп, енисейлик кыргыздардын өнүгүшүнө чоң салым кошкон. Мундус уруусу, ушулардын баардыгы тең ошол жакта калыптанып, анан бул жака журт которуп келген деп айтылат. Кыргыздар менен этномаданий байланышта болгон якуттардын ата бабасы эсептелген курикандар, булар өнүгүү жагынан артта калган. Булардын жашаган жерлери өтө саздак болгон, алачыктарда жашашкан. Булардын тилин кыргыздар түшүнгөн эмес. Эгерде кыргыздар кармап алса, кыргыздардын колунан тамак жебеген, качып кетүүгө ар дайым аракет кылып турган. Аңчылык менен кесип кылган, аң терилеринен кийим кийген адамдар болгон. Кыргыздар ошол мезгилде өзүнүн санына жараша, жанагындай жогоруда да айтканбыз, өздөрү 30 000 аскер чыгарууга жөндөмдүү болгон. Ал эми жанагы этно маданий байланышта болгон жана биз жогоруда санап өткөн элдердин эсебинен кыргыздар дагы 70 000 аскер топтоп, ошолорду башкарганга күчү жеткен. Бөлөк коңшу элдерине караганда саясий жактан дагы, экономикалык жактан дагы, маданий жактан дагы күчтүү өнүгүп, үстөмдүк абалда турган эл болгон. Ошондуктан өзүнө баш ийген элдердин жардамы менен 100 жыл бою Борбордук Азияда үстөмдүк кылып турган Уйгур кагандыгын 840-жылы талкалап, анын ордунда Улуу Кыргыз империясын түзгөн деңгээлге жеткен. Ошол мезгилдеги кыргыздардын диний ишенимдерине кыскача көңүл буралы. Кыргыздардын диний ишенимдери өтө көп түрдүү болгон. Булар табият менен юрулушуп, табиятка, жаратылышка өтө аяр мамиле жасап, жаратылыштан өзүнө керектүү гана нерселерди алып жашаган. Кыргыздарда, Енисейдеги кыргыздарда негизинен диндердин эң алгачкы түрү болгон тотемдик ишеним күчтүү болгон. Анткени байыркы адамдардын баарында тең эле, анын ичинен кыргыздарда дагы адамдар менен жаныбарлардын ортосунда кандайдыр бир байланыш бар. Адамдар ошол жаныбарлардан өсүп чыккан. Ошондуктан жаныбарларга аяр мамиле жасашыбыз керек. Жаныбарлардын өздөрүнүн колдоочулары болот. Эгерде чектен ашып кетсе, алардын колдоочулары адамдарды жазалап коет же болбосо адамдардын өнүгүшүнө алар түрткү берет. Таблицадан көрүнгөндөй, кыргыздарда ошол мезгилде жаныбардын түрлөрүнүн ээси болот деген түшүнүк мына бүгүнкү күнгө чейин сакталган. Жылкынын пирин кыргыздар Камбар ата деп койгон, койдун пирин Чолпон ата деп аташкан, түөнүкүн Ойсул ата дешкен, уйдун ээси Зенги баба, эчкиники Чычаң ата дешкен, канаттуулардыкы Буудайык деп айтышкан, кийиктики, биз жогоруда айткандай, Кайберен деп атаган, курт кумурскалардыкы Кара чаян деп койгон. Ошентип, жаныбарлардын баарынын тең өзүнүн колдоочусу бар, жаныбарларга аяр мамиле жасаш керек деген чоң ишеним болгон. Андан кийинки диний ишенимдин бул тармагы, илимий тил менен айтканда, фетишизм, жаратылыштын кубулуштарына сыйынуу, жандуу жана жансыз жаратылышка сыйынуу. Тирүү жандын атасы күн болот, энеси жер болот, каны суу болот, жаны аба болот деген чоң ишеним болгон. Кыргыздардын мекендеген Энисей жергеси, биз жогоруда айткандай, бак дарактарга, өзгөчө карагайларга өтө бай болгон. Бирок карагайларды баш аламан кыюуга, токойлорду өрттөөгө тыюу салынган. Бак дарактын ээси байтерек болот. Эгерде бак даракты көп кыйсаң, баш аламан куйсаң, өрттөсөң, жоготсоң, анда байтерек сени жазалайт деген ишеним болгон. Бакты ыксыз кыйба, токойду өрттөбө, сууну булгаба, жерди таза карма, чөптү жулба. Эгерде чөптү жулсаң, өзүң жулунуп соолуп каласың деген. Ал тургай кыргыздар шамалга да ишенишкен. Шамалдын ээси жел кайып болот. Эгерде шамал болбосо, анда жашоо болбой калышы мүмкүн деген. Акырындык менен кыргыздар бир кудайга дагы ишенүүгө өткөн. Теңир ата, бул асман, көк асман, эң негизги кудай катарында Теңирге ишенип, Теңирге курмандык чалып, ошого сыйынышкан. Теңирден кийинки жерде турган кудай бул Умай эне, Теңирдин жубайы, жерде турат, үй бүлөнү колдойт, балдарды колдойт. Ошондуктан ошол үй бүлөнүн пири бул Умай эне деп, ошол Умай энеге сыйынышкан. Мындан тышкары, кыргыздарда бүгүнкү күнгө чейин сакталып келди, бул илимий тил менен айтканда, анимизм ишеними, ата бабалардын арбактарына ишенүү. Бөлөк элдерден айырмаланып, кыргыздар байыркы доордон баштап эле ата бабалардын арбагына терең ишенген. Адам өлгөндөн кийин бул чоң жоготуу катарында өтө аздектеп өлүккө мамиле жасаган. Ошол араб жазуучуларынын, перс жазуучуларынын жазып калтырганы боюнча, кыргыздар адам өлгөндө өкүрүп ыйлашат, беттерин тытышпайт, аны үч катар кездеме менен ороп, табытка жаткызып, тегерегине отун жыйнап, аны өрттөйт. Гүлүн атай идишке же баштыкчага салып сактап бир жылча, андан кийин көр казып, ошол көргө коюшат деп жазылган. Кыргыздардын көрү дагы бөлөк элдердикинен айырмаланып турган. Кыргыздардын белгилүү адамдарды көргө коюусу өтө чоң жөрөлгөлөр менен коштолгон. Кыргыздар өзлөрүнүн жол башчыларын, даңазалуу аскер башчыларын, белгилүү адамдарды казанагы чоң мүрзөлөргө коюшкан. Мүрзөлөрдүн казанагы 20-30 метрге жеткендигин археологиялык изилдөөлөр көрсөтүп атат. Казанакты казып келип, андан кийин 5-6 метрлик карагайлардан атайы бөлмө жасашкан. Ошол бөлмөгө жанагы бир жыл сакталган адамдын гүлүн алып келип коюп, анын жанына тигил дүйнөдө пайдалансын деп ар кандай курал жарактарды, ат жабдыктарын, анан биз жогоруда айткандай, койдун жана уйдун эттерин коюшкан. Анан ошонун үстүнө топуракты үйүп, 7-8 метрлик бийиктиктеги чоң мүрзө пайда болгон. Анан ошол мүрзөнүн тегерегине ар кайсы жактан өгүзгө сүйрөтүп келип, 1 метрлик, 2 метрлик, 2,5 метрлик таштарды тегерете орнотуп койгон. Муну кыргыздар чаа тас болбосо жоокер ташы деп атаган. Кыргыздарды өлүк көмүү, сөөк көмүү салты өзгөчө 6-8-кылымдарда Энисейде күчтүү өнүккөн. Мындай мүрзөлөр, көрүстөндөр азыркы мезгилде дагы чоң археологиялык табылга катарында изилденүүдө.